эмне үчүн бүгүнкү эфирге келе албай калды. Анан буга чейин маалымат бергенде биздин телекөрүүчүлөрдөн көп суроолор келген, мэрге багышталган. Сиздин компетенцияңыз барбы, мүмкүнчүлүгүңүз барбы? Бардык ушул Жалал Абад шаарына тиешелүү болгон суроолорго жооп берүүгө. Биринчиден сиздерге ыраазычылык шаардык мэриянын атынан, шаардын мэринин атынан ушундай эфирге чакырып, биздин үнүбүздү ушу алардын эл менен болгон байланышты бириктирип атканыңыздар үчүн. Экинчиден мэрдин атынан ушул көрөрмандардан сиздерден кечирим сурайбыз. Бүгүн мынакей июнь окуясынын 10 жылдыгына байланыштуу ал кишинин иш чаралары болуп калып, бүгүн атайын ушул сиздер менен мерчемделген иш чарага катыша албай жатат. Ал үчүн сиздерден көрүүчүлөрдөн кечирим сурайбыз. Ал эми көрөрмандардын баардык кандай суроолору, телевидениянын кандай суроолору болсо, ага жооп берүүгө биз даяр.